Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таала Курани Каримде мындай дейт: иннама таубату алаллазина я'малуна сууа бижахалатин сумма ятубуна мин кариб дейт. Чындыгында Алла Таала билбей кылгандардын тообасын кабыл кылат дейт. Дагы аяттын аягында ошодон кийин, күнөөсүнөн кийин эле дароо тооба кылышат, дароо тооба кылышат деп айтат аятта. Ошондуктан, урматтуу бир тууган, ар бир инсан ката кетирүүчү, кимде ким ката кетирген болсо, ушул аяттагыдай катасынан кийин, күнөөсүнөн кийин дароо Алла Таалага тооба кылсын. Алла Таалам ошол тообосуну кабыл кылат. Эмнеге дегенде, аяттын уланышында дагы айтат: Алла Таала ушундай кээ бир адамдардын тообасын кабыл кылбайт дейт. Ал күнөөнү кылып, күнөөнү кылып, күнөөнү кылып, өлөйүн дегенде, эми тооба кылам десе, жок, сенин тообаң кабыл болбойт дейт экен. Өлөйүн деп жаны кекиртегине келип калганда тооба кылам десе, анда тообасы кабыл кылынбайт экен. Ошондуктан биз билбейбиз, биздин ажалыбыз кайсыл убакта келет, кайсыл убакта. Ким болсо дагы, кандай күнөө кетирген болсо дагы, ошол күнөөдөн кийин дароо тооба кылсын. Алла Таалам ошол тообаларды кабыл кылат. Алла Таалам баарыбыздын билип кылган, билбей кылган күнөөлөрүбүздү кечирсин, тообаларыбызды кабыл кылган болсун деп Алла Тааладан сурайбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.